Альхамдулиллах, вассалату вассалам аля расулиллах. Мына өткөндө жума күнү, жума күнү биз элге кайрылып, ушул ифтарлык кылуу максатында, мисалы, бирөөсүнүн колубузда бар, бирөөсүнүн колубузда жок, ифтарлык кылайын деп бир жетпей, көп акча каражатты сарптагандыктан же болбосо ифтарлык кылсак, бир гана үйдүн бирөөсү бар эле жеп, калган балдары бир жана болбогондуктан, мына ушул ыйык Рамазан айларынын урматы менен элден акча чогултуп, мына акча чогулган акчанын беркиси менен мына 35 үй бүлөгө 35 кап ун, 25 килограммдыктан, кыскасы айтканда, 2000 сомдун тегерегинде, 2000 сомдон ашык калды, 2000 сомдон ашык каражатка мынакей 35 үй бүлөгө таркатып отурабыз. Бир жагынан Рамазандын урматы, экинчи жагынан мынакей исламда эң ыйык эки ай майрам бар: бири орозо айт, бири курбан айт. Ушул орозо айда садака фитирлерден чогулган акчаларды мынакей ушул чын эле кыйналган үй бүлөлөргө жетүү максатында, жеткизүү максатында мына ушундай бир иш чараны өткүзүп отурабыз. Ушу бергендерге да, бергендерден дагы Аллах ыраазы болсун, алгандардан дагы Аллах ыраазы болсун. Алгандан кийин ушул барып жакшынакай балдар менен отуруп, ушул бергендерге атына дуа кылып коебуз. Баардыгыбыз чогулта албай калгандыктан, утурумга келгенде эле берип атабыз. Рахмат сиздерге дагы. Өмүр багытын таппай издеп күйүп жансам да, өмүр тагдырда жан үрөп мен өңдөн ассам да, өмүр бакытты азап жандап түйшүк тартсам да, мен сени сүйөм, өмүр, мен сени сүйөм, өмүр.